Тынччылыкпы? Тынччылык эле, Эмил байке. Мен бир аябай бир сөз менен келдим эле. Сизден күттүм, аябай күттүм. Күтсөм, че то жоксуз. Анан намыстанбай өзүм эле айта берейин деп чечтим. Кыскасы, Эмил байке, эми сизди көптөн бери тааныйм. Сиз аябай бай адамсыз, ой, жакшы адамсыз дегендей. Мен деле жакшы адаммын, акчаны жакшы көргөн болбосо, а так жакшы эле адаммын да. Анан сизде уул бар, бирөө эмес, экөө. Экөө. Менде кыз бар дегендей. Анан ошол экөөнү мындай кудалаштырып койсок, кандай болуп калабы дегендей болуп келдим да. Экөөбүз кудалаш? Кичине эртерээк эмеспи? Кичине эртерээк куба, э? Бир жумадан кийин келейинби анда? Жок, бир жумада эмес, просто кийин кандай болуп калат дейм. Эми бири бирин жактырабы? Жок, менин кызым жактырат, точно, менин кызым жактырат, жактыртабыз. Эми эки уул болуп атпайбы, бирөөсү болсо бирөөсүн жактырат да. Эми именно кимдики экенин айтпай эле коелу, ушу бирөөсүн жактырат да сөзсүз. Ошондой кылсак, байке, аябай. Мейли, если. Мейлиби, э? Ооба. Сүйлөштүкпү анда? Ооба. Куда байке, куда байке дегендей, э, сүйлөштүк, э? Ооба. Анан эме, эң эмесин, тиги кандай кылабыз дегендей. Эмнесин? Калыңын кандай кылабыз? Жок, эми калыңды кийин эле, эми азыр. Жок, ошо кийин кылбай эле, азыр ушу аз аздан бере берсеңиз аябай эме. Ремонт башталмак да, ошону эме кылып кое бересизби, э, которуп дегендей. Акырынан кутулуп. Э, азыр бере берсеңиз. Эметсем. Которуп кое бериңиз, эртең материал. Не кереги бар, не кереги бар? Алло, куда, кандайсыз? Жакшы, куда, өзүңүз? Ой, куда, тиги биздин кызыбыз ыйлап атат го я. Эмне кылганыңар? Өз кызыбыздай кабыл алабыз деп эдиңер беле, бул туура эмес да ушул. Билбейм эми, может, курсак ачып атса керек да, каша берип көрбөйсүңөрбү? А, и ошентип көрөйүнчү чын эле. Алло, куда, анан тиги тойго деле аз эле калган турбайбы, 20 жылдай элечи. Анан тамаданы кимди кылсак я? Алло, куда. Эмне, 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 эмне? Бир аздан кийин чалайын, э, куда. Алло, куда. Э. Куда, тиги кызымдын калымынан бир 540 сом минусовать этип турасызбы я мага которуп? Эмнеге именно 540? Просто Ошкадан сонун тарифти кошуп алайын деп аткам да. Аларда «Переходи на комбо» деген супер тариф бар да. Анда баары бар: интернет, вайфайды акысыз таратуу, Яндекс Плюс, акысыз кинотеатрлар, этномедиа бар. А, этномедиабы? Ал деген жанагы кыргызча онлайн кинотеатр да. Ал жакта жанагы жаңы чыккан тасмалардын баары, ошол жактан көрсөң болот да. А, билем аны. А жанагы Яндекс Плюс деген эмне экен? А, Яндекс Плюс деген ал Яндекс Таксиде арзандатуу, Яндекс Музыка акысыз, Кинопоиск, жада калсачы, китептер да акысыз бар. А, жакшы экен, эй. Мен да кошо алайын анда, Нуркул, э, эме, куда, э. Алло, куда, анан эртең болсо кудагыйым экөөңүздөр үйгө келип, бир чай ичип кетиңиздер, э, бизден сый көрүп. Кудагыйыңыз ким? А, аялымбы? Ооба, хорошо, макул. Алло, куда, анан дагы бир 3000 сом которуп турасызбы кызымдын калымына минусовать этип, э? Эртең аябай сыйлуу коноктор келмек да үйгө, продукт алыш керек. Ошондо сиз калымдан общий 3540 сом минусовать этип атасыз да, э, түшүнүгүм боюнча. Ошо, куда, үйгө кош келипсиз дегендей сыйлап коелу. Тиги кудагыйым келбей калган аябай жаман болуп тур да. Э, ал дагы үйдөн бошобой. Ооба, мейли эми. Куда, чайга караңыз. Ооба, биякта чай эле көрүнөт экен, өзү деле чайды карап атам. Э, чын эле, байбиче, алып келбейсиң. Эмнени? Мен деген эмнеси, сахарды да эми жалгыз чай ичпеп беле. Куда, тиги бүгүн базарга барып келейин десем, мен дагы бошобойм, тиги кудагыйыңыз болсо бала менен чыга албайт, ошентип эме болуп калды. Тиги сизди да бир нерсе көтөрө келем десем, алып келбепсиз. Эми тамаша да, бирок тамашалап атпайбызбы. Жок, эми азыр сонун, баары ыңгайлуу да. О Маркет аркылуу эле Глобустан продуктунун баарын каалашынча, бытовая техника, смартфон, любой нерсе заказ берсе болот, үйдүн эшиктин алдына чейин алып келип берет. 1000 сомдон өйдө заказ берсеңер, жеткирүү бекер. Ал азыр маселеси жок эми, бат эле. Азыр мен 1000 сом дебей эле, бир 5000 сомдон өйдө эле заказ бериңизчи, өзүм эле заказ кылып. Эмне керек болот эле үйгө? Бат эле келип калды. Апей, куда, сиз эмне, смартфондон заказ кылып койдуңуз беле? Кылган эмеспи? Ой, кылгансыз, кылгансыз, алар адаштпайт. Чоң рахмат, куда, э. Жок, силер берип атпадыңарбы? Жок, сиз өзүңүз эле эме кылып, рахмат, куда.